Мынакей көлдүн өрүктөрү, абрикостору моментип жайылып, тоолордун беттеринде бүгүнкү күндө жерден ничего, бир метр тияка барсаң ыйлайсың го. да азыр мынакей. Бу жерде да немножко подобрали. Мынакей Райжа экөөбүз азыр өрүктүн проблемасын бир көрсөтөйүн деп Райжа келатат. Мына карачы кандай сонат. Чистый, бир эмеси жок мынакей, таптаза өрүктөр. Биздики эле дейсиңби? Биздин эле эмеде Фазендеде дейсиңби? Бүт Ысык көл областынын ушул экил Тоң району менен Жетегиз районунун абрикосу ушул ал акыбалга келди. Биздики болсого бул жерде 2,5 гектар абрикосубуз ушундай ал акыбалда жатат. А элдики болсого баягы ушул абрикоско эт алганы бар, un алганы бар, сахар алганы бар, карызга кредит алгандары бар, ушул абрикосту беребиз деп. Баары тең жерде жатат. Муну переработкада жок, эчтеке жок, кайда алып барарыбызды билбей отурабыз. Жерде жатат. Элдин баары тең азыр маанайлары пас. Эч ким эчтеке кылгысы келбей калды. Эмне кантип атат десең колун шилтешет, жатабыз деп. Эми карызыбызды кантип кутулабыз дейт. Абрикосту мындай эптеп-септеп ящиктерди таап, антип фураларга өткөрүп атабыз. Алыбыз келгенде 5-10 ящиктен. Алардын килограммы 15 сом, 10 сом. Кайкы эметебиз. Өзүнүн мээнетин актабайт турбайбы? Мээнетин актабайт. Мына үзгөн балдардын акысын да актабайт. Таштап салайын десең моментип кызарып жайнап турат. Үзөйүн десең кайка алып барасың. Ну, ящигиң өзү эле канча сом? Мисалы Райжа. Могурети ящикти 45 сомдон сатып келишти. Балдар Бишкектен сатып келишти. Анан эми өзүбүздүн холодильнигибиз бар, ошого салып бир 20 тоннадай киргизсекпи деп далалат кылып атабыз. А бирок 20 тоннадан бул жерден эмне бул? Кенеде эле бир 4-5 бактан эле 20 тонна чыгат да. А элдердин баары тең кандай ал акыбалда туруп атышат. Анын мулга 45 сом бул турат. Еще марлиси турат. Анан кийин фурага өткөрөбүз 15 сомдон. Анан кийин бул кандай баягы мамайдын эле көрүү болуп атат. Баягы эме болгондо кандай отургузарды билбейбиз. Анан өзүбүздө переработка болсо, джем жасаган жер болсо, сок чыгарган жер болсо, круглый год Сата турганда алып, сатат элек. Анан кийин алыбыз жок, эчтекебиз жок. Илгери Союздун убагында балыкчы менен тиги Караколдо переработка заводдор бар эле, анын баары жабылган, эчтеке неме жок. Анан кийин ушинтип отурабыз, шалпайып, могурекинтип эмнелерди билбей эметип отурабыз. А чет мамлекетте болсого бир немеден кандай сон продукцияны чыгарып, кандай жашап атышат, кандай жеп атышат, круглыйлот. Бул абрикос временный да, бир эле 2 айда. Андан кийин бүттү, эмне бир чакадан варенье эле жеп эле отура беребизби? Азыр болсого культура чет мамлекеттин эмеси боюнча джем керек, сок керек, пюре керек, баарын жасаш керек. Ошолор запрос келип атабы силерге? Джем тиги бул дегенде. Джемге запростор келип атат. Россиядан атын унутуп калдым, бир эмелер бар экен, ошолор келип биз джем алат элек. Продукцияңар чисто экологический, ушундай экен дейт. А бизде завод жок. Аны жасайлы десең эмнеге? Казанга кайнатабызбы? Эмнеге кылабыз? Мына продукциябыз турат, сырье турат. Жасаганга эмебиз жок. Эмелерибиз, оборудование кандай эметерибиз жок. А сатканга рынок турат. Рынок келе деп требовать этип атат, а бирок биз ошо рынокто обеспечить эткенге биздин оборудованиябыз жок, ортодо эмебиз жок да. Немечи жидагы Айылбандтан Айыл чарбага берилген акчаларчы? Алар именно ошого берилип атпады беле? Ал берилип атат дейт. Мына чындыгын айта келгенде быйыл Айылбандтан бир $2000 алып, бир подвой алалы деп Россиядан жазында тетерек декабрь айында эле киргенмин. Подвойга акча бергиле деп жазып, бүт баарын эмесин эметип, жана договорубуздан өйдө кылсак, Айыл чарбага 1 миллиондон эле берди дейт. Башка берилген жок деп бизге, даже министрге дагы звонить эттим. Ушундай подвой алат элек Россиядан. Мынакей момундай болуп атат, акча алып берсеңер жакшы болот эле, биздин хозяйствону билесиз деп. Баары тең эле колдорун махать этип коюшту. Айылбандтын директоруна да звонить эттим. Араң $1 миллион
эме берди. Сом. Сом берди, 1 миллион сом. Аны 1 миллион сомго эмне келет? Только дорога андан башка гүлкин нос. Мгм. Ал эмне эметет? Маган көбүрөөк берсе, мен да өзүмдүн да акчам бар эле, ошолорду салып подвой алат болчумун. Андан дагы мизерный подвой болуп калды аларга, бизге дагы. Подвойубуз болсо полукарликовый алманын подвоюн алмакпыз. Тиги кокон гляздын да подвоюн алмак болчубуз. Анан кийин ошо подвойду улап туруп, элдин экономикасын көтөрүш үчүн, жанакы жер шартын жасаш үчүн мындай бир жакшы иш кылалы дегенбиз. Биздин питомник болсо 87-жылдан бери ушу Барскон питомниги существует Союздун убагында. Өзүм жогорку билимим бар. Союздун убагында 28 жыл агроном питомникте главный агроном болуп, Покровский плодопитомский совхозду иштегенмин. Анан кийин 87-жылы жеке чарба уюштуруп ушу жерден Барсконго. Ошондон бери карай келатабыз, иштеп келатабыз. Рая эже, сиздин көз карашыңыз боюнча ошондо элдерге жана кокон гилясты көбөйтүп берсеңиз, ошондо алар ал өркө караганда кирешелүүдө болуп атпайбы? О, эң сонун кирешелүү. Как раз деген мындай эмете келгенде Ош областыныгы бышып бүтүп, уже рынокто черешня жок калган кезде көлдүн черешнясы бышат экен. Анан көлдүн черешнясы Оштукуна караганда формасы плод түшүм чоң келет экен. Анан кийин таптуулук жагынан бүт эменин баарына тең высший балды берет экен. Сочный мясистый, да? Сочный мясистый келет экен. Товарный вид дагы жакшы келет экен. Эме кара бияка көлгө. Анан элдер спрос кылып атышат. Ал эми черешняны болсо берке эмеге сливага улашат, алчага улатышып атышат. Тиги эмелерге улаганда алар деген 7-8-12 жылдан кийин түшүм бере баштайт экен. Ал эми берки подвойго уласак 3 жылдан кийин түшүм берет, жапыз да келет. Тергенге ылайыктуу экен, ыңгайлуу. Ыңгайлуу бизге. Рая эже, мен сизди аябай жакшы түшүнүп атам. Мен толугу менен колдойм. Мисалы өрүктөр момунтип аркаңыздан көрсөтүп койчу, момунтип жерде карачы, прям тебелегенге жалко да. Тим эле ушинтип тебелеп чирип жаткандан көрө, эгерде элге дагы бир мүмкүнчүлүк берилсе, ошого айыл чарба кредиттери берилсе, баягы эле же кокон гилясты разнообразие культур кылып, же ушул джемовый переработка кылып жардам берилсе, анда бир жашоо бир аз жеңилдейби? Конечно, алы келгендер рынокко азыркы боюнча өткөрсө абрикосторунчу жанакы базарга. Анан базардан кийин деле калып калып атпайбы, канча деген биздин кошуна айылдарыбыз, мына айыл эмес, кошуна эле фермерлерибиз жатат бу жерде. Ошолордукун алып келип туруп переработка кылсак кандай сонун болот эле. Азыр биздин эле короодо эмес, бүт эле жердин баарында эле ушинтип жатат, абрикостун баары тең эле. Жөн эле чирип жок болуп аталы эми. Момундай төгүлүп жатпайбы, жердин баары тең мына төгүлүп жатат. Буну эл тербейт деле турбайбы уже? Муну ким терет? Эмне кылат тергенде уже? Муну каяка алып барат? Мурекил азыр жем менен эмелердин пюреге сонун келе турган абрикосторду мына карабайсыңарбы? Тиги өзү эле момундай болуп турат. Буну азыр прям алып туруп иштетиш керек турбайбы? Карачы. Мясистый дагы. Анан вкусовой качествосы дагы жакшы. Пюренин эле өзү болуп турат да мынакей. Анан переработкабыз жок. Понятно. Понятно, Рая эже. Мына достор, Барскондобуз азыр как раз өрүк темасы аябай ызы-чуу болуп обсуждается. Бир эле жылкы эмес. Ооба. Биздики жылда эле ушул эмеге. Всю жизнь, да, Рая эже? Всю жизнь келатабыз. Ушу канча жылдан бери, ушу 87-жылдан бери ушул эле Чычкан айыл аймагынан баштап тиги Тоң району, балыкчы тегерегинин баары тең эле ушул абрикос, себеби ушул жака жакшы өсөт абрикостор. Абрикостор мясистый келет, сочный келет, транспортировкага да жакшы келет. Анан элдердин эмеси мындай байлаганы дагы жакшы, микроклимат боюнча. Ал эми Чычкан айыл аймагынан ары карай груша менен алмалар жакшы келет. Анан биздин абрикос 2 айдын ичинде ушундай болот экен, бу жерге ушу срочно мындай бир переработка керек. Переработка болсо кандай жакшы болот эле. Анда биздики рынок Кыргызстанда ушул абрикос менен Россия менен Казакстандын рыногун
ошол эки переработка пюре менен эме менен Кете берет эле ошак, э? кете берет эле. Анан сурап атат. Сурап атса биз эмнени казанга кайнатып беребизби? Туура. Же эмне кылып беребиз? Анан буган акча тыйын сурасак жанакынтип жок деп отурушат. Эчтеке жок. 2 миллиондон бөлүнгөн дейт. 2 миллионго мен араң подвой тиги сурасам берген жок. 1 миллионун алып азыр подвойго жөнөттүм ошол экени. Подвойго жөнөттүм. Өзүбүз бир буттап турабыз баягы 4 Союздун убагында бир 2-класстын мектебинде чтениеде абышкадай болуп бир буттап турабыз. Өзүбүздүн продукциябызды өзүбүз тебелеп коюп үстүндө отурабыз. А эгерде переработка болсо, момундай эме болсо жакшы болот эле. Аны мына переработкага мына мен деле айтып атам, эмем бар. Суум таза, трансформатор бар. Суу скважина, анан кийин жер бар, мына площадь турат, кандай переработканы салганга. И анан кийин очистительный сооруженияны дагы местам бар, көлдү булгабайбыз, эч кимге эчтеке кылбайбыз, эмелери турат. Андан кайра мындай керектүү отход чыкпайт эле мындай эметеге. Полностью. Начиная с кожуры, заканчивая косточкой, все, да, переработать? Все эмесин баарын кеткиргенде эмебиз бар эле. Анан чет мамлекетке барып көрсөк, Польшага барып көрдүм, мындан 6-7 жылдан бери. Алардын баары тең ошондой жасашат экен. Косточканын тиги данектин катуусунан пудра жасайт экен. Данегинен дагы чогултуп эмесин жасайт экен. Техникасы дагы бар экен ошондой. Анан кийин тиги отход чыккан сууну болсо өзүнүн хозяйствосын сугарышат экен, өзүнүн эмесине кетиришет экен, обработка жасайт экен. Джемди тиги эмесинин баарын тең Германия алат экен, Латвия, Литвия алат экен, тиги западный өлкөлөр алат экен. Ошентип бир фермер эле, кенедей эле фермер. Укмуштуудай жакшы продукциялар чыгарат экен. И анан бул жерден рабочий место. Мына Россияга кетип атышат кыз келиндер. Алар алып келип бул жерге коюп койсоң, баласын да багат, күйөөсүн да багат, кайнене, кайнатасын да багат, оокатын жасайт. Аларга жакшы зарплата төлөнөт эле. Место да болот эле, бардыгына иш. Рахмат, Раиже.